А, бул дагы өзгөнүн кешасы да. Стиль менен баштайт бала. Ойбу, мына азуу кантете бармактайлы барбы? Өзү улакчы. Ат сатат. Бүгүн ушул атты тартып өзгөндө жүрөбүз. Ассалому алейкум. Ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Кимге жаккан болсо, ушул атты байкап турсаңыздар, мен маалыматын сиздерге бир четинен алып берейин. Сиздер жаккан болсо, кабарлашып, байланышып, мына улак болуп атат. Минип көрүп, чаап көрүп алсаңыздар болот экен. Бүгүнкү чыгарылыш мына Өзгөндүн Кеңеш деген айылынан болуп атат. Ушу Руслан Золотойдун ушул тору атын тартып, маалыматын беребиз. Бастыра бер, иним, э. Бастырчы катуураак. Баскан турганын байкасын көрүүчүлөр. Анан маалыматын айтасың. Алыс кетпегин бирок. Аттын курсагы тоок экен да бирок, Руслан. Токтото тур, иним. Ассалому алейкум дагы бир жолу. Жакшысыңбы, иним? Бүгүн ушул тору атты чыгарат экенбиз, а? Маалыматын берели. Бул маалыматына келсек, ака, жашына келсек, 4 жаш. Төрт асы. Төрт асы, ака. Заты таза кыргыз жылкы, ака. Биздин эски карабайлардан жоон жолку, ака. Боюна келсек, 1.55тен жогорураак. Кулагы жакшы, талмай. Улагы жакшыбы? Ооба, чабып жүргөн ат, ака. Азыр да чабып жүрөт. Азыр табындабы? Табында, ака. Салып көрүп алса болот экен да. Көрүп алса болот. Чаап көрүп, а? Чабып атабыз, э. Өтө жакшы вариант экен. Барып тургандары, чыккандары жакшыбы? Баары ошо турганы жакшы, ака. Качканычы? Качканы өтө жакшы. Кечээ дагы чоң улакка бардык, бир качып, бир ашырып качырдык, ака. Жакшыбы? Жакшы, ака. Демек, сымакы таанымал эле экен да. Таанымал эле, ака. Жакшы экен. Ден соолугу жакшыбы, иним? Ден соолугу, ака, жеп ичип болуп бүт жакшы, ака. Жакшы экен. Айып жок. Жанагы көрүнүшү дагы жал куйруктуу таза кыргыз жылкыларындай көрүнөт экен да, жакшы. Иним, мунун баасы канча? Баасын, ака, 280 000. 280 000. Кичине талаша турган. Жакшы экен. Анда мен жакындан тартайын. Анан дагы маалыматын айтабыз. Мына төшү, туяктары жакында эле тепселиптир, э, бир туягы. Кечээ тебенелдиби? Жакшы экен. Мына арт жактары. Бул жактары. Мынакей. Маңдайы. Өзүбүздүн таза кыргыз аттардан, жылкыларынан. Ойбу, мына азуу кантете бармактайлы барбы? Каршы кыргыз, ака. Азуу чоң экен, э? Ачкын. Ой, ну. Оңор чоң эмес экен, мынаны карачы. Чоң экен, э? Жашы 4 асы. Жакшы экен. Жакшы экен. Нар жак айдачы, иним. Арт жактарын көрсөтөлү, кагып, кайрып, буруп, чаап көрсөтсөң болот, иним. Чаапсаң, алыс кетип калба. Баасы 280 000, кеми бар экен. Ушу улактарга салып көрүп, чаап көрүп алат экенсиңер. Азыр эми күндө эле улак болуп атат. Улак башталды. Эң жакшы жери ошол. Барасыңар, чабасыңар, саласыңар, жаккан болсо акчаны эсептейсиңер, мына. Кете бересиңер. Күздү күтүш жок. Али жайда ошондой деп калат элек го, суутуп неметебиз деп. Руслан, номурду айталы, иним. +996 770 770 14 14 47 26. 47 26 номуруна чаласыздар. Өзгөндүн Кеңеш айылында. Кеңеш айылында.